Эң көйгөй бул коррупция менен күрөш маселеси. Коррупция мына буга чейин жакшы күрөш болуп келди. Көп чиновниктер, жогорку кызматтагылар, кээ бири камалды, кээ бири акчасын кайра төгүп берди. Бирок бул нерсе дагы эле токтобой атат. Кудайдан корккондор токтотуп атат. Туура түшүнгөндөр: «Эртең мен бул бийликтин, бул байлыктын, айрыкча элдин башында туруп, кызматта тургандар, мамлекеттин байлыгын башкаргандар», кээ бири түшүнбөйт, түшүнгөндөр токтоп атат. Эртең муну сурагы болот, бул катуу сурак болот кудайдан, бул кечиримсиз күнөө дегендер токтоп атат. Бирок кудайдан коркпогондорду мыйзам менен корушубуз керек. Мыйзамды күчөтөбүз. Коррупция менен күрөш. Бул коррупция биздин мамлекеттин, биздин балдарыбыздын келечегине балта чаба турган эң жаман көрүнүш. Бул мамлекеттик бийликке элдин ишеничин кетирип, мамлекеттик бийликти алыс кыла турган бул көрүнүш, бул коррупция. Ошон үчүн коррупция менен аябасыз күрөш болот, урматтуу агайын туугандар. Убада берем силерге, убада берем. Үчүн дегенде, аны дагы билем, ким эмне менен иш кылып атканын, ким ким менен жүргөнүн, баарын тең. Катуу күрөш болот бул боюнча дагы, токтоосуз. Кыргызстан президентти тандайт. Сооронбай Жээнбеков. Кыргыз көчү жолун улайт.